Мына мына айнектен кара көрүнүп атам мен. Ой, камерадан ак эле көрүнүп атамбы? Аппак көрүнүп атасың. Аппакмынбы? В общем, повод бербей кете берейинби, анан көрсөң? Мен кып-кызыл болдум. Мынау көйнөгүң кичине карараак болуп калат сага салыштырганда. Кеттикпи? Бир эле форма менен тартасыңар. Ооба. Ассалому алейкум, достор. Жалпы биздин мактаныч эмес го долбоорубуздун көрөрмандары. Бүгүн дагы өзгөчө мактаныч эмес го. Менин досум, чыгармачылыктан тапкан бир тууганым, бүгүнкү күндө өзгөчө жаштардын жүрөгүнүн толкундарында жүргөн менин досум, ал тууралуу Рахмат, кош келдик. Мактаныч эмес го. Балдар алып келди. Классташ досторум. Эми өзүм жалгыз келгенден бир аз тартындым чындыгында. Мактаныч эмес го, балдарга рахмат. Классташтарга ыраазы. Классташтарга. Свиданияга деле досторуң менен барасың. Бир аз уялдым, досум алайынчы. Сага ушул жерде суроо болуп калды. Дагы кайсыл жактарга классташтарың алып барат сени? Тамаша, тамаша, досум. Эми могу эфирдин башында эми мактаныч эмес го, досум, биздин демөөрчүлөр өзгөчө, анткени биз мактаныч эмес го, биз патриотпуз. Максаткам экөөбүз. Биз чыныгы өзүбүздүн Кыргызстандын продукциясын жар салабыз. Бул алдыңда турган биздин 3-7 аттуу кукуруздар. Бул чыныгы Кыргызстанда иштеп чыгарылган. Кыргызстанда эң чоң район кайсы район, айтчы, досум? Карасуу кетебиз, Карасуу, Карасуу дейт. Мактаныч эмес го, Карасуудан жасалып чыгарылат. Жок, мактаныч эмес го, менин бир жээним Карасууга каттайт да. Дос досум, ал. Анан өзүңүн ой пикириңи, буга чейин деле кукуруздар жеп жүргөнсүң да. Ооба. Анан бунун мындай даамын өзүңө, бул шоколадный бул. Сен жакыныраак койсоң досуңа. Жок, ала берип мен досум да бул. Досум дагы өзү дагы мына жегенче даамын татканча мен айтып коеюн, бул кукуруздун аябай түрлөрү көп. Мурадил, андан тышкары айтып өтүшүм, мына өзүң эле уже байкап аткандай эле, да? Ушундай адамга жараша, өзүнө ылайык, өзүнүн даамына, вкусуна ылайык кукурузанын түрлөрү көп. Бизде бир жакшы сөз бар го, мактаныч эмес, ушуну айтып коеюн. Жеген сайын жегиң келе берет экен. Бул ушул тамаша, тамаша деп. Кукуруз дегенден кийин, Мурат, ушундай боло бересиң. Бул кукуруз ушундай, досум, маанайды көтөрөт, мына күч кубат берет, дем күч берет. Ажап эмес эми бул кукуруз жегенден үйлөнүп салсаң. Жеп алып туруп эле үйлөнүп койгонсуң. Кукуруздун эме. Кукуруз тууралуу бир аз өзүң ой пикириң, досум, мындай. Жакшы, сонун. Сен дагы мактаныч эмес, ооба, мактаныч эмес. Мындай жегиле, анан семиргиле экен да. Менин оюмча ушундай экен да. Ооба. Мага уже сразу мындай мактаныч эмес го, мындай 2 килограмм берип эмеге кетти да. Анан силер байкап атасыңар. Кетти. Раз вес гонять этип аттым эле, ошо веске берип атат деп койсуң да. Кандай машина менен келдиң деп коелу? Азыр эми тилиң келбейби ал машинанын атын? Машина. Андай машина аз. Ух. Мактаныч эмес го, Максатке мындай. Rolls Royce бу? Жок, төрт баллон бар, руль бар, башында эшик беш деле эч нерсе жок. Аркасында бир материал улап койгонсуң го, мындай келерге. Пыр өтпөй калды. Ке, болду эми. Максатке мындай. Сузакка каттаган машинаңарды айта бербей. Досум, эми мактаныч эмес го, ошол Nissan Skyline'ым бар. Кудайга шүгүр. 17-7 болуш. Кудайга шүгүр, Nissan Skyline 17-7. Бензинге акчаны аябайм деп койсуң да. Бензин арзандап калды. Кайра минип чыгып калды, бул таксиде эле жүргөн болсо. Доске, өзүң эми эл менен саламдаштың, эми Мурадил эми эл менен саламдаша элекмин го, мактаныч эмес го. Саламдаша элексиңби? Ооба, ага чейин. Саламдашканда эл менен саламдаш, досум. Салам, достор. Салам жалпы биздин аталар, апалар, жалпы мактаныч эмес го долбоордун көрөрмандары. Азыр мен эми өзүм мындай деле мактанбайм, азыр айла жок, мактаныш керек экен. Ошондуктан туура эле түшүнөсүздөр деген ойдомун. Алло. Андан Башта. Андан кыжылат болуп, биздин күйөрмандар эң мыкты күйөрмандар, эч кандай жаман пикир жазбайт. Бизге, сага, баарыбызга дем күч бере турган патриот күйөрмандар гана биздин Асхат Продакшн Ютуб каналыбызда. Алло. Өзү ушундай. Телефон алгам, ошо акыркы Месси көтөрөт азыр, Рональдо, ушулар акыркы эмесинде. Че-то көрүнбөйт эле ошо биягы. Алло. Мына Мурадылдын мактай турган жери. Мурадил деңчи. Мурадил, мен Мурадилям деп кое берем, просто как она есть айтып атам да. Биздин айылда Мурадыл дейт да муну. Айылда эмессиз да сиз азыр. Хорошо. Мактаныч эмес го, Мурадилдин мактанган жери бул азыркы кездеги кыз узатуу тойлордо күйөө баланын алып кирүү аземине, любой күйөө баланын алып кирүү аземине катышып жүргөн ырчы болот. Чала берет. Чала берсин. Номерин айтып коеюн: 555 00 00 32 номери аркылуу арзан сүйлөшөт ошол. Ооба, эме кылса, гүлдөр дагы бар. Гүл сатат. Жок, гүл сатпайм. Сатпайт экен, алат экен. Азыр. Гүл Алло. эгесин. Бул ошол өзгөчө мактана турган жери деп Эми биз азыр экөөбүз мактадык Мурадилди. Эми экөөбүз мактадык. Эми сен өзүңү кандай мактайсың? Өзүңү мактап өтчү. Эми мен өзүмдү мактасам, Рональдо, Месси көтөргөн телефонду көтөрөсүң. Ооба, ошол телефонду көтөрөм. Андан кийин Кудайга шүгүр, алты саным аман, ошо менен мактанам да. Мен главный эмне менен мактанам? Чачым менен мактанам, көзүм менен мактанам. Ыраазычылык айтпайсыңбы чач көздөрүңө? Чоң рахмат сага деп. Күзгүгө туруп алып, рахмат сага деп. Дагы эмне менен? Ата энем менен мактанам, Кыргызстаным менен мактанам, эми өзүмдүн жеке кийимдерим менен мактанам. Көчөгө кийинип чыкканың уже мактанганың да. Ооба, көчөгө ким деле мактанбасын, сен деле мактанасың, туурабы? Ак Тилек, Максатке, баягы мактанайын десем, мактана Ушундай передача жок десең, уже передачаны жакшы эле ойлоп коюпсуңар деп. Мактана турган болсом, өзүмдү мындай Өзүңө тиешелүү. Тиешелүү. Мен эчтекем деле жок экен. Телефон бар экен, машинам бар. Кудайга шүгүр ушул нерсегечи, бирок азыр комментарийден эчтекем жок. Жок, айт, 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 бар го, бар, айт да, эл. Жок, бар, эми ал баягы ата энеме дагы бир аз эме болуп калат. Эми ата энем өзүлөрү эме кылган нерсени мен өзүм жеке өзүм иштеп, азыр болгон байлыгым эле ушу ыр, клип, элге ушундай жакшы нерсе тартуулап атам да. Ошол эле мен клиптерим бар экен, байлыктарым, ырларым бар экен. Эстеп турат окшойм. Эмнени? Эки дос чуркап баштады. Жок. Айт, айт, айт. Ал идея меники да, Ак Тилек. Бул жаңылык кылып Жалал Абадка баягы панда шоуну алып барганбыз. Тойлорго. Эми ал То есть сен тойдо өзүң ырдаганың аз келгенсиң, пандаларды да ичинде да бийлейт, панданын ичинде. Панданын ичинде да кирип бийлеп коерсуң. Панданын ичинде деле концерт берип коерм, мактаныч эмес го деп. Базар жок. Панданын ичинде деле Ак Тилек свидание кылып кое берет. Ооба. Ак Тилек любой жерде эле свидание го. Досум, мен айт да, акчаң мындай материал, банкта счетторуң бардыр, мончо чогулткан акчаң бардыр, айт да. Оптима банктан счетум бар. Жок, чынын айтты. Ооба, айта бер, просто күлүп турат да постоянно ушундай. Ооба, көп. Күлө бербегиле да болбо. 7-8 миңдей акча болуш керек. Долларга. Долларга деп айта албайм, бирок евро деп койсун. Сум деп койсун. Көзүнөн эле. Просто бул айтым мындай тартынып атат да, жана классташтарың берген ат эмне болду? Ал атты союп жеп койдук да. Ал ат жайлоодо. Жайлоодо? Ооба, ушул ат. Бир атың бар, бир Скайлайның бар, бир Месси, Рональдо көтөргөн айфонуң бар, дагы эмнең бар, айт. Сары куртка. Анан бир септикасы бар, МД деп жазылган. Ал үйгө чечип койдум. Бүгүн мындан демей кылдым да. Мактаныч эмес го, мунун ичинде Аллахтын ысымдары жазылган. Бали кырсыктан, баягы көз тийгенден сактайт, а ушак сөздөрдөн. Дагы эмнең бар, айт. Тескери таап алып дебейсиң, ушуну мактаныч эмес го. Эми эл алдында жүргөндө силерге назар тиет да. Айт, дагы эмнең бар? Дагы эмнем бар? Мынун жөн эле кете тургун ал. Бул айтылбай турганбы? Дагы Кудайга шүгүр үйүм бар. Кайсыл жерде үйүң бар? О, мына эми келип, мен ушул нерсени күткөм да. Жалал Абадда центрде үйү бар Мурадил. Жалал Абадда үйүм бар. Кудайга шүгүр, эми бирок эми албетте ата энем жардам берип эме кылган, мактаныч эмес го. Сага өткөрүп берген да ал сага, туурабы? Менин атымда да. Дагы чала бересиң. Бишкекте үйүң барбы, жокпу сенин? Бишкекте үйүм жок. Мактаныч эмес го, жок. Бишкекте үйүм жок. Бишкектен мактаныч эмес го, кыйналдым ушул квартира деген илге. Жок, карасаң, жок. Үйүм жок. Ошого тойго чакыргыла, пожалуйста, деп койсуң. Жок. Жок, максат кече, чындап, серьезно. Бирок Бишкекте үй жок. Квартира баягы мактаныч эмес го. Ырчылар батирден кыйналдык десем, эмнеге батирден кыйналат деп ушинтип таң кала берчүмүн да. Анан өзүм Бишкекке келгенде ошол нерсени түшүндүм да. Бишкекте азыр магазин бар. О! Панда сатам деп албайсың. Продуктовый магазин, мактаныч эмес го. Ошол жерден күндө барып суп ичип турам. Мактаныч эмес го. Меники да десең. Жок. Ал досум. Жок, мен бир жакшы нерсе айтат десем, суу ичип турам. Айтса. Бул аябай скромный мактанат экен, а мындай. Эме, сиздин сурооңузду уксак, жанагы айтып аткан суроо. Мына ошол баягы клиптерим бар дедің. Канча клибин сурайлы биринчи? Ошону сурайын деп атам да. Канча клипиң бар? Эми көп деле жок. Эми баягы расход кылып тарткан, баарына мээнет кеткен клиптер мактаныч эмес го. 15-16 клибим бар экен. Мен дагы эми чоң ырчылардай болгондо мактаныч эмес го, эстей албай калам. Эми баарына көп суммада акча сарпталган. Баягы эң көп сарпталган клибим «Жолукпаган» деген клип, солдат. Өзүң дагы ойногонсуң. Ооба. Ошол клип, себеби машинам дагы мактаныч эмес го, ломбардка киргизип чыгаргам да. Эми өзү чыгармачылыкта болуп турат да, кээде бар, кээде. 1500 доллар кеткен да. Ол кийимиңен байкап турабыз, өзгөчө кийинип турасың. Өзгөчө Кореядан көп кийинет окшойсуң, стилиң. Мактаныч эмес го, Токиодан келди. Токиодан. Алло да. Мурадил, ушул кийимдердин ичинен, ошол көйнөктөрүңдүн ар кандайынын ичинен сен эң кымбат алган көйнөгүң? Анда мен мындай эле айтып коеюн, 300 долларга эле алгам. Эмне алгансың? Мен саат деп алба. Жок. Костюм тиктиргем. Анын ичинен форма. Комплект болгон. Комплект. Бут кийимдерим менен полный ошондой болгон. Баары биригип 300 доллар. Ооба, себеби ошондой эле болгон да. Же баары бир эле ценасы. Жок, баары биригип, жок, баары биригип эле ошо. Бир эле. Баары биригип ошо. Бир комплект формаң, бут кийимден баштап жакаңа чейин. Ооба. Цепочка, мепочка, мага бирөө чалып. Мактаныч эмес го, Максатке. Америка, Корея, Турция, Польша, Лас-Вегастарга барам, Кудайым буюрса, мактаныч эмес го. Барасың. Барам. Ниетиңе жет, досум, буюрса. Дагы бир суроо ушул жерде эле. Эми мактаныч эмес го, мен бир 5-4 тилди точно айта алам да, 4 тилди билем. Бешинчисин справочник менен, алтынчысын переводчик менен билем да менчи. Ооба. Ошол сен канча тил билесиң? Мактаныч эмес го, баарын переводчик менен билем. Молодец, базар жок. Нак сузактын бала кулу экенсиң. Мурадил, жок, сузак тиешеси жок. Базар. Оюна келген атты айтып кое берет да. Негизи сразу айтып иштейт. Эми иштешип атабыз да. Айла жок да. Бири бирибиздин характерибизди билебиз да. Досум, чындыгында канча тил билесиң? Чындыгында кыргыз тилин билет экенм, казак тилин билет экенм, орус тилин. Орус тили үчкө. Кочу. Үчкө билет, үчкө. Мындай ачка калбайт. Түшүнөм. Что ты знаешь? Я все знаю. О чем ты знаешь? Позвонить надо. Азыр экөөбүз сүйлөшсөк, ал түшүнгөн жок. Не, он тоже понимает. Дело в том, что нет. Я Он так думает, брат. Дай пять, дай пять. Баары ушундай, бауырым ушундай. Бул жерде сен өзүң көрүп тургандай тамгалар и ошондой кандайдыр бир фигуралар, сүрөттөр бар, ошону жасаш керек болот. Азыр буюрса Актилек экөөң сүйлөшкөндө өзүңөр каалаганын тандап аласыңар. Мына жана сен айтып аткан акчаңа как раз 100 доллар бар экен. 100 доллар спортзалга коем. Сен да машинаңда 100 долларды коесуң. Эчтеке болбойт, мактаныч эмес го, мен балдар адамдарга ишене берем, кийин алып келип берем десең деле ала берем, мен андай ак көңүл баламын. Анда эмесе өзүңө жакканын мен муну курай алам дегениң ал ушул жерден. Баштадык. Айырмасы жок, досум, меники. А мен өзүм атыма жараша Ак Тилекке А тамгасы. Мен аны курамай болдум, достор. Мурадил досубуз Т тамгасын, Ак Тилек таластык. Тамгасы болот. Бат эле, эч нерсе жок го ичинде. Эч нерсе жок, ошол кыркындыны тый кылып улайсың деп сага жанатан бери айтып атабыз. Оңой эле экен го бул анда. Ошол оңой эле, ошону. Ошол оңой эле, 100 доллар. Токто, экөөбүз бир, эки, бир, эки, үч дегенде экөөбүз баштайбыз. Сен эртерээк баштап алба. Экөөбүз тең баштайбыз. Ким биринчи курап бүтөт экен, аны алдыда убакыт көрсөтөт. Анда эмесе, баштадык. Ак Тилекке өзүнүн атына, затына жарашкан А тамгасы түштү. Асат Продакшн Ютуб каналына катталыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Дагы бир жолу айтып коеюн, «Мактаныч эмес» программасынын эң башкы максаты бул ушул адамдар өзүнүн жеткен кандайдыр десең, аркада бирөө жүрөт да. Тез сүйлөп атсаң эле, аркада бирөө жүрөт да. 5ке чейин эсептейм: беш, төрт, үч, Болдум, эки, болдум, бир. Болдум. Стоп, стоп, стоп! Муке. Меники болбой калды го. Просто баш иштеш керек, мактаныч эмес. Мону жасачы анда. А? Жасабай. Ага да убакыт керек да. Азыр мынанча убакыт бер, ошончо да жасайын. Азыр мен карап жасадым го. Талашпай эле коюңуздар. Мына көрүп алсаңыздар болот, А тамгасын Ак Тилек чогултуп бүттү. Силер билип көрүп калгансыңар, ошол себептен мен бир аз эме болуп калдым. Бул экөө спор ойной берет. Мейли, мен утулдум. 100 доллар сизге, кудайым буюрса. Болуп кетип калам мен мындай болсо жакында. Бир тойго чакырсаңыз, барып ырдап, сиздин эки жолу атыңызды айтам. Мактаныч. Кайра 100 доллар даярдап турабыз десең, алам кайтам. Эки жолу атымды айтсам, 50 доллардан мен сага кайра 100 доллар карыз болуп калам ба? Дагы эмесе, Максат байкенин урматтуу бир айтам андан кийин. Ошондо жанагы Жалал Абаддагы тойдо эки жолу айтып койдуң эле, ошо мен кайра карыз менен, ошо менен баягы тегиз болуп кетти. Ага, бир жолу тойдо көрүшүп калганбыз, ошону айтып коеюн дедим да. Ооба. Эме, ардактуу биздин көрөрмандар, «Мактаныч эмес го» убактыбыз дагы өз соңуна келип жетип калды. Мен бир нерсени айтып коеюнчу: «Мактаныч эмес го» карантинден чыгып алдым, тойлор башталды, 12синен той алдым. Молодец, заказ алдың уже. Молодец. Элибизде ушундай жакшылык эле болуп турсун баарыбызга. Ошо жүзүңө жылмаюу келип, башкача келген азыр. Көрсө, заказың бар турбайбы. Кымый жүрөсүң да деп. Досум, эми биринчиден рахмат, ошол клип тартылып аткан жерден өзүңүн ишиңди токтотуп, ушул досум атайын Оштон келип, ушул Бишкекте тартып атат экен деп бир ооз чалганыбызда эле келип бергениңе терең ыраазычылык. Жалпы командабыздын атынан рахмат айтабыз, чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Ардактуу меймандар, биздин дагы да болсо Максат эке айткандай, биздин эң башкы өнөктөшүбүз Үч жети кукуруздары, Асат Продакшн Ютуб каналы, Чуйгун чайканасы бар баарына жана ошондой эле биздин бул жерде Роял жалпы спорт комплексине ыраазычылык билдиребиз. Рахмат баарыңыздарга. Буюрса, баарыңыздардан жакшы ой пикир, жакшы гана сиздердин ой пикириңиздерден улам биз алдыга дагы жылабыз. Көч бара бара түздөлөт дейт. Сиздер бизге жакшы идеяларды айтыңыздар, дагы да болсо эфирибизге дагы жаңылыктарды киргизип, сиздер менен дагы жакшы жакшы буюрса дагы эфирлерде, сен Америкага барып келгенден кийин дагы отурганы кудайым насип этсин, а. Ак Тилек, атайын биздин конокко алып келген белегибизди берсек, себеби дегенде, Мурадыл, биз ушул демөөрчүлөрүбүз менен кошо Азыр, э? сага белегибиз бар кичинекей. Эң башкы өнөктөшүбүз моундай Үч жети. Классташтар, силерге арналган. Сөз Айып этпейсиздер, анча мынча баягындай башча. Ушу жок, күйөрмандарга. Коштошосуң да, акыркы сөзүң. Баарыңыздарга чоң рахмат, ушундай убакыт бөлүп бизди көрүп көргөнүңүздөргө. Жалпы жамаатка чоң рахмат, силерге дагы, досум, ийгилик. Ушундай элге жакшы, маанилүү, таасирлүү ушундай проекттерди иштей бергиле. Сизге дагы рахмат, ден соолук. Жалпы ошондой эле кечирим сурайбыз, ушундай анча мынча ашыкча сүйлөп алган болсок. Все, көрүшкөнчө анда. «Мактаныч эмес го» программасы ушуну менен жыйынтык. Сонун эфир болду, амин. Рахмат, укам, келип бергениңе. Молодец, красавчик. Досум, красавчик. Кел, ушинтип бир видеого түшүп коелу. Жок, видеого түшүп коелу. Кел, сүрөткө эмес, бир видеого түшүп коелу. «Мактаныч эмес го» биз Асат Продакшнда даже видеого түшө беребиз. Тамаша видео, бул видео реально. Видео ишенип эле түштү го видео. Видеого ништяк эме коюп, элдер мен таң калбайм да. В общем, мындай кылайлы да, мындай жок, мындай, в общем, мындай кылайлы да, ылдыйраксың, эми туруп кой, болду, ништяк. Пробакска бир сүрөткө тартып койгула бизди, а. Ох.